Барыңыздарға тынштык каалайм. Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Сиздер менен мен Кадыр Маликов, эфирде жүз суроо көрсөтүүсү. Бүгүн биз исламды туура түшүндүрүү боюнча кеп кылабыз. Кээбири беш мал намаз окушат, бирок өздөрүн жаман алып жүрүшөт, алдайт, сөзүнө турбайт жана көрө албастык кылышат. Мен муну жөн гана адамдын өздүк мүнөзү дейт элем. Ошондой эле исламдын маани маңызын үстүртөн түшүнгөндүк. Муну исламды руханий жактан түшүнбөстүк деп да койсок болот. Исламда бул кээде эки жүздүүлүк, имандын жана ишенимдин алсыздыгы деп аталат. Анткени мусулман адам окуган намазы, жүрүм туруму менен исламдын маани маңызын жана сололугун көрсөтүш керек. Тактап айтканда, иман жана амал бири биринен ажырагыс, экөө бири бирине байланган. Эгер биз бир нерсени сүйлөп же бир нерсеге чакырып жатсак, биринчи кезекте биз өзүбүз өрнөк болушубуз керек. Амалыбыз менен аны аныкташыбыз шарт. Мусулман адам эгер сөз берсе аны аткарышы милдет. Мусулман адам касам ичсе аны аткарат. Мусулман адам бир нерсени айтса ал калп айтпайт. Анткени бул үчүн атайын хадис бар. Сифату мунафикин саласа. Мааниси эки жүздүнүн белгиси үчөө дегени. Иза ваада ахлафа. Эгер убада берсе аткарбайт. Иза хаддаса каззаб. Эгер сүйлөсө алдайт. Ва иза утиа минахам. Эгер бир нерсе алса ал кайтарбайт. Тилекке каршы бүгүнкү күндө андай адамдар бар. Алар мусулманбыз дешет, жада калса беш маал намазды окушат. Бирок алардын амалдары исламга дал келбейт, исламдын рухуна да дал келбейт. Биздин улуттук салттарыбыз менен исламды кантип айкалыштырсак болот? Кыргыздын улуттук салты менен исламдын карама-каршылыктары жок. Анткени ислам бул универсалдуу дин. Бул деген бир гана арабтарга эмес, бүтүндөй адамзатка болгон чакырык болгон. Мына ошол чакырыкта ар тараптуу түшүнүк бар. Анын түзүлүшү улуттук салтта, улуттук мүнөздү жана башкасын камтыйт. Ошондуктан кээ бир басмалардан же ар кандай адабияттарды окуп калабыз. Мисалы Туркияда түрк исламы, же Татарстанда татар исламы, Кыргызстанда кыргыз исламы, ошол эле Арабстанда араб исламы деп айтылат. Бул деген ислам универсалдуу жана улуттук каада салттарды тааныйт дегендик. Анткени исламда маанилүү булак катары бир гана Куран, Сунна, Ижмиа, Кыяса, Маслиха, Мурсили, ошондой эле адат деген түшүнүк бар. Тактап айтканда буга ислам жайылган жердеги элдин каада салттары кирет. Светтик коомдо мусулман кантип жашаш керек? Светтик мыйзамды карманыш зарылбы? Өтө татаал суроо экен. Мен мындай жооп берейин. Жалпылап айтканда, реалдуулуктан сырткары карашыбыз керек. Бүгүн биз мусулмандар улуттук кыргыз мамлекетинде жашап жатабыз. Бул мамлекет азыр формасы жана модели светтик болуп, демократиялык мүнөзгө ээ. Ошондуктан биз бүгүнкү күндүн реалдуулугунан чыгышыбыз керек. Тактап айтканда, бүгүнкү реалдуулукка же бүгүнкү күндөгү исламга каршы келген эмес, ошого шайкеш келчү жагдайларды табышыбыз абзел. Албетте, исламдын шартына дал келбеген кээ бир мыйзамдар же ар кандай жагдайлар бар. Жалпылап алганда биздин конституциябыз, андагы мыйзамдарыбыз исламдын максаттарына жооп берет. Ал эми исламдын максаттары булар теңдик, адилеттүүлүк, мыйзамдуулук же мыйзам алдында баары теңдик жана коомдун коопсуздугу. Тактап айтканда, бүгүнкү күндө мусулмандар бул мыйзамдарды туура кабыл алып, көйгө жаратпашы керек. Ошондой эле светтик коомдогу мусулмандарды басмырлашы зарыл. Бир сөз менен алганда өз ара жарандык түшүнүү болушу керек. Жарандар ортосунда гармония болуп, өз ара мамиле бирин бирин сыйлоонун негизинде болгону жакшы. Анткени бизде ар улуттук коом калыптанган, бизде ар кандай диндер бар. Биздин коом интернационалдык мүнөзгө ээ, ар кандай этностор бар. Маданиятыбыз дагы ар түрдүү, көз карашыбыз да ар кыл. Биздин күчтүүлүгүбүз мына ушунда. Анткени ар түрдүү болуп, бир уядан чыкпасак да бири бирибизди урматтап жашайбыз. Ошондон улам биз коомубузду да, мамлекетибизди да өз ара жакшы мамиле менен түзүшүбүз керек. Ошондуктан мусулмандар коомду чыңдап, өздөрүн үлгү көрсөтүп жана жарандык көз караштары менен аны жакшы жагынан өзгөртүшү абзел. Анан да бул өлкөнүн активдүү жарандарынан болушу милдет. Муну менен биз Аллах алдында милдетибизди аткарган болобуз. Аллага баш ийүү же Аллага сыйынуубузду биз коомго жана элге кызмат кылуу аркылуу көрсөтөбүз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер менен мен Кадыр Маликов болдум. Сиздер НТС каналынын 100 суроо көрсөтүүсүн көрдүңүздөр.